Утманге, чурмату, телегоручлер, сидер горючатхан, бул, тунгу, харай, берюсю, башталота, сидер минаминай, передам кулуа, газматолу. Бюгун, пирамида телеканалында, жаңы шоу, жаңы формат, жаңы конуктор, жаңы суролор, андықтан катарызда болып тұрыңыздар дейли. Алдыда бізін студияуызға келген конуғыз менен сон майқылалды отауыз, катарызда болып тұрыңыз. А на месте бизнес-студия келген қонауызды таныштыру өтілім. Ақырқы учерда көпчілік актриса қатары да танып келе жатады болуыз керек. Дегіле актриса, алпару учу, бардық жақтан таланту. Бізде Назира Айтбекова. Хош келіңіз. Хош келіңіз. Бұнда есі жақсы бі? Рахмат. Студия ауыз жақты өске? Емі қандай десем дер. Жақты жақты жақты. Білбейм, маға қандай ғана беру башталбасын сөз түрді алғашқы қонақ қылып шақыршат. Анан, неге мен бірінші деп дайыма сұранам. Білбейм, неге екенімді. Неге? Себебі, баяғы көрушілердегі көпті жақшы нәрсені көрсеткен, гүлгүлері келеткен, сіз ба елде тартып сөйлейсіз, ошондуктан болса керек? Бәлкім. Білбейм, дем, сілер шақырған сілерлер. Бүгінгі біздің беру өзінің форматы жөн өкөй, бізге ашылып-шашылып сөйлесеңіз болады, гүлсеңіз болады, ешқандай тартуыны бізде болу болуы керек. Андықтан сіздегі жаңалықтарды сұрап өтеді алғашында, қандай жаңалықтарыңыз болады, байқашыңызша бір сериалға тартып отасы? Қазір ола баяғы сериал тартып отады, мұрын Елімне дейді тартқан студия, жарайтын Елімне дейді ошол студиялар менен біргелікте. Қошынан Тандыбайт деген сериал тартатауыз, ал жақта үйч үйбілі Қырғызстандың арғандай статусындағы үйбілілер, анан ошол үйбілілер арасындағы бірі-бірімен мамілесі, айтор ынтымағы, үйбілідегі оқиялар, негізелі әрбір үйбіліде бола тұрчы нәрселер, көй-көйлер, көйінші бары қозғылыт, жанры комедия. Комедия жанры болғаны менен түпкілігіндегі орчынды бір мәселелерді қозғойды. Жүздің гүлі атқаның менен жүрегің иліп тұрады. Аяқта менің қарманым жарқынай, жарқа деп қойылыз. Жолдашымды осы ақтан ойнай келемне дейттегі жанадағы екі үйбілі бар. Ошол. Қачан шығады сериал? Эфирге бұйырса, емдеге жұма соңы шығып қалады ұшып. Анан башқа дағы не менің әлекс? Анан башқа жаңы дағы бір киноға тартылдық, тарты үштері бүтті. И бұйырса, дағы бір кино алды да тұрады. Үшінші кино. Ал кином болса, аяқта да қызықты ролім бар. Бұйырса, жақын арада шемкалары башталады деп, сценарийлерін барын қолға алдық. Дано үштері жүріп жатып. Көйінші кинолорға тартылуы менен кет өтасыз, ақыр құшыларда алпарушылық не олады? Елдің барын әлі сұраған ошо болды. Алпарушылығын қалып қалды, актриса болып кетті. Алпарушылық жатта 14 жыл іштедім. Ең мұқты, ең көрінікті рейтингі бейік программаларды алып бардым. Ел аралық Турцияда, Қазақстанда, арғандай фестивальдерді алып бардым. Анан алпарушылықтың доғырын жақшылы сүрдім. Жақшылы өтесіне жеттінде ойлым. Демек, тоқтатойын деген ойлар бар. Алпарушылық атары танылдым жақшы. Жоқ тоқтатпым. Әлемі актердің шеберчілік күшіл, актрисалық жатты дағы. Өтесіне шығара бір жақшы ұшыл жатты да емгіктенгім келі отады. Мен қолыма немне келет болды кен, қандай рөлдерді атқара алады болдым кен. Азырынша жалан комедиялық жанрдағы рөлдер кеті отады, бірок келечекте драмалық жанр болу, триллер болу, айтор жанрларындағы өзгөртіп, ойнап көрім келі отады. Бұл менің жаңы бағытым десем болады. Өтесіне жетелек бағытым, өтесіне жетіп көру керек те ойлайм. Көпчілік біздің көрушілерді байқап қалышы мүмкін, әзір құшырда бардығы инстаграмда қолыншығады. Инстаграмда өзгөчі ойлорды жазасыз, керек болса кеде өзіңіз шығарып қаласыз, кімдер бір ойлор ажырашып кетіп қайра, сіздің постыңыз сайын жарашқан, елдешкендерді шығарып қаласыз. Ойлор қайсыл ұшырда келесізге?
жүнелі ойлор бір жақшы адам менен сүйлөшкөндө келет. Аябай сүйлөшүп, анан кадимкидей телефонума жазып коём, ушул темада пост жазып кош керек экен. Биринчи тема жазылат, э? Темасы подава. Анан ойлонуп отуруп кээде ушундай бир капалуу учурумда аябай бир толгоо болот. Көкүрөгүмдөн бир нерсе чыккысы келет. Ошолорду ошол учурда телефонду алып, жолбосо жакшы сүрөтүм турса, ушул сүрөткө статус жазайынчы деп телефонду кандай кармадым. Дароо төгүлүп келет. Айтор кайсы учурда келери белгисиз да, кээде аябай мындай ызычуу болуп турган кезде дагы ошол жакта да жазышы мүмкүн. Съёмкада отуруп алып, ар жакта тим эле иш кайнап атса, кыйкырып өкүрүп атса, мен үчүн бүт дүйнө токтоп калат дагы. Анан баш отум менен ошол жака кирип кетем. Тойдо ызычуу болуп, элдин баары бийлеп, кыйкырып өкүрүп атса, мен дүйнөм дагы жабылып калат. Мен дүйнөмдө тынчтык орноп эле телефонума дароо ой келдиби, жаза коем. Демек ар кайсы учурда? Ар кайсы учурда бир атайын бир учур жок да. Мисалы сиздин кайсы бир постуңуз үчүн эң көп лайк алган же кайсы темадагы пост болгон? Негизи эле постумда аял эркектин мамилеси тууралуу посттордун баарында ооба. Эмнегедир аялдарды колдоо иретинде жазылган постто эң көп лайк, эң көп комментарий болот экен. Анткени айымдардын, Кыргызстандагы айымдардын жүрөгүндө көбүрөөк таарынычы орун алган экен. Анан баягы чыкпай жүргөн сөздөрү да мындай. Анан ошол сөздөрүн баары мен жазганда, ырас кылбадым, ушуну айта албай жүргөм, ушуну айтыш керек болчу, мен оюмдун баарын сен жаздың, чыгара албай жүргөм деген комментарийлер көп келет. Демек аялдын көкүрөгүн аял гана сез алат деп ойлойм. Анан турмуш курган аялдын көкүрөгүн ошо турмуш курган аял сез алат. Энелик, энелерди энелер түшүнө алат дегендей да. Биз мен эми кыз кезимдеги доорду басып өттүм, келин учурда доорду басып өттүм, азыр энелик доорду сүрүп атам. Мунун баары ар бир доорум ар бир аялга таандык көрүнүш, ошон үчүн бири бирибизди жакшы түшүнөбүз деп ойлойм. Балаңыз кандай? Уулум жакшы, быйыл жаңы мектепке которуп, башында ошону менен бир аз стресс болдук. Балам да жаңы жакка көнбөй, дагы бир аз аны муну аны баягы кагаз иштери болуп атып, бирок азыр көнүп калдык. Жаңы мектеби абдан жакты. Чоңоюп атат балам. Ар бир чоңойгон сайын жашоого. Бою сизден чоң. Бою зыңкайып жанында басса элдин баары эжеңби десе. Ана, скажите же, она же молодо выглядит, да? Деп эле ушинтип берет баарына ана. Да, мы думали, это твоя сестра десе. Нет, она мне мама деп эле өзүчө. Мындай сыймыктанып, моя мама Назира Айтбекова деп аябай классташтардын арасында дагы аябай ушинтип турат да. Анан колдоп турат. Мама, сен буюрса Оскар аласың, Оскар алганда кызыл килемдин жанында мен басам деп аябай ушинтип кыялданат. Балаңыздын ким болушун тилейсиз? Баламдын артист болушун тилебейт элем. Ал дагы өзүнүн да көңүлү жок, эл алдында чыгуудан аябай тартынат. Мага көп режиссерлор жазат, уулуңду киного тартат элек, уулуңду бир берүүгө суранат элек, реклама деп. Анан ариет ушундай суранып атат, сага гонорар бөлүнөт экен, акча таба аласың, мындай болот, тиңдерди кызыктырсам да такыр кызыгуусу жок. Мама, мен артист болбойм дейт. Анан ким болгуң келет десем, механик болом дейт, инженер болом дейт. Жан дүйнөсү ошо программисттикти аябай азыр изилдеп аткан жаңы дүйнөсү программист болгум келип атат дейт. Айтор ушул математикасы жакшы болгондуктан ошол жаатка үңүлүп атат. Анан тил жаатын жакшы кабыл албай атат. Кыргыз тилин такыр үйрөтө албай койдум. Орус тилин да сүйлөйт э? Түрк тилин үйрөтүш кыйын болуп атат балага. Ошон үчүн орусча тим эле адабий тилде сүйлөйт. Анан ошон үчүн ошо математика уклонуна эле ошол багытка эле жөндөйт окшойм деп ойлоп атам. Жакында эле Агыр Көл болгон экенсиз э? Агыр Көлүңүз кут болсун. Кандай экен өзүң тапкан үйдө, өзүңдүн үйүңдө жашаган кандай экен? Аябай сонун. Мурун эми квартирадан квартирага көчүп,
ошол көчкөн аябай көкөйүмө көк таштай тийип тур. Килеген чарбаштыктар көрүп алды. Ошо чарбаштыктарга кийимдериңди кедейди көчкөндө көр дегендей. Оокаттын деле де жок. Дайыма квартира алганда оокаты бар, шарты бар үйлөрдү карап көчөсүң. Анан болгону эми аз эле идиш аяк, аз эле эми кийим кечек болгондо эле тим эле ушунчалык көп болуп кетет. Анан көк таштай тийди. Ошол чарбаштыкты көргүм жок азыр. Тим эле кадимкидей жүрөгүм айнып ушунтуп турат да тети чарбаштыктарды көргөндө. Анан өз үйлүү болгондо ошо көчпөй калганда аябай сүйүнө. Аябай Кудайга шүгүр дедим. Ошол сонун экен өз үйүңдө жаткан, өз үйүң болгон, жан дүйнөң тынч болот экен, үстүмдө чатырым бар да деген нерсе болот экен. Анан ачка калсаң да эчтеке эмес экен. Анткени квартирада турганда ай аягы келатат кожоюнга мынча миң сом санап беришим керек деп анан болгон терген жерден акчаны топтойсуң, анан ошол акчаны кызылдай акчаны тим эле монтип санап берип атканда ичиң жаман ачышат да. Ошон үчүн анан азыр болсо кенедей акча тапсаң дагы ошол аябай берекелүү болуп анткени коротпойсуң, башка жака кетпейт, өзүңдүн курсагыңа балаңдын көңүлүнө кетиши мүмкүн. Турмушка чыгайын деген пландарыңыз барбы негизи? План жок. Үй алып отурсуз э? Ия, эмне керек ордо койсуң? Балаңыз бар. Эми уулум суранып атат, мама, турмушка чыксаң, мага ини төрөп берсең, биз экөөбүз футбол ойнойт элек, минтет элек, тинтет элек деп аябай кыялданат. Күйөөгө тийгенде бай күйөөгө тийчи, саякаттайлычы, тияк баралычы, бияк баралычы, минтелчи дей берет. Анан эмне деп жооп бересиз ошого? Ии, ооба деп коем. Анан бирок бир кыргыздын үйүнө барышты элестете албайм. Анткени кыргыз үй бүлөдү биздин менталитетти билесиң, башкача кайын журт деген бар. Ашыгыраак дем алсам дем албайсыңбы деп суранасың. Анан эркиндикке көнүп калган аял, карьерасын түзүп алган аял эч качан бирөөдөн көз каранды болгусу келбейт экен. Бирөөгө оңой менен баш ийгиси келбейт экен. А баш ийе турган адам ал аябай күчтүү болуш керек. Анан сүйүүң ага укмуштай жалындап турган учурда гана күчтүү аял ошого баш ийе алат экен. Анан менин карьерам менен мен үчүн жумуш чынында эле өтө бийикте турат экен. Менин талантым сыртка чыкмайынча мен солуп калат экенмин. Ошон үчүн көкүрөгүмөн бир нерсе чыгып туруш керек экен да. Бул Кудай мага бекеринен ушул көмөкөйгө сөз бербеген окшойт да. Ушуну чыгар, бул менин миссиямдыр балким деп ойлойм да, бул жашоого келген. Бекеринен эл адам кылбаса керек, балким мен бекеринен бул турмуштарды бастырып өтпөсө керек. Көп нерсени элекке салып ошо жөн эле ойлорду чыгарганга балким көмөк түзгөндүр деп ойлойм да. Демек азыр сиздин оюңузда биринчи кезекте бул жумушуңуз э, карьераңыз? Азырынча жумуш болуп атат. Албетте аял болгондон кийин бирөөгө башың жөлөгүң келет, күчтүү бирөөнүн жанында болушун каалайсың, бирөө камкор болсо дейсиң дегениң менен баары бир макул деп аябай олуттуу ойлонуп турмуш курдук дейли анан деген учурда аябай көп көйгөйлөр чыгып калат да, анан ошол көйгөй мага азыр дубал болуп атат. Ооба, сиз билесиз да, биздин көрүп аткан көрүүчүлөр ойлонуп атат да, баягы карьерасын биринчи орунга койсо, аял деген үйдө отуруш керек, анын күйөөсүн багыш керек деген сөздөр азыр көп кетет. Бул ютубка да кирет, ютубтан да комментарийлер жазылат. Аларга эмне деп жооп берет элеңиз? Ар бир адамдын өз эркиндиги, өз бактысы болот. Кээ бир адамдар ал бакытты жумуштан табат, кээ бир адамдар өсүштөн табат, кээ бир адамдар баладан табат, кээ бир адамдар күйөөдөн табат. Бул ким өзүнүн ар кандай көз карашына жараша, деңгээлине жараша өзүнүн бактысын табуу эме процесси да. Меники ушул съемканын алдында жыргап сүйлөгөндө, камералардын алдында и начали деген съемка деген жерлерде тим эле рахаттанып жыргайм да. Анан үйдө болсом бул булбулду алып туруп эле токойдо эркин учуп жыргап сайрап шаңышып жүргөн булбулду алып туруп клеткага салып койгондой да. Анда мен күйөөм болуш үчүн менин ишимди менден да жакшы көрүп сүйүш керек. Ай Назира, давай муну жасайсы, давай мен сага мого спонсор болуп берейин, сен муну кылбайсыңбы деп туруш керек. А балким чыгармачыл адамдардан карап көргөнсүз?
чармачыл адамдардан, негедер ушул шоу-бизнестен чармачыл адамдардан айвай олакмын. Мен жекел эркектер менен мамиле түзмөк түгүл, аялдар менен да мамиле түзгүм келбейт, интрига көп болгондугунан. Өзүмдү айвай коргойм, ушак-пушак деме сөздөр болуп кетпесин деп. Дос күтпөйм даже, анан сүйүү күтмөк түгүл. Ошон үчүн аяктан караган жокмун. Чармачылыкта билем, бирде ачка каласың, бирде ток болосуң, бир мындай болгон нерсе да, аякта турмуш куруп кете албайм, анткени менин балам, мен төрөйтүрчү балдарым, мен ачкачылыкта калбашыбыз керек. Как самка сыяктуу ойлонуп, ургач жаратылышы дагы. Жакшы. Ал эми азыр менин суроолорумун сырткары дагы бизде атайын суроолор даярдалган, бул жерде 3 бөлүккө бөлгөнбүз. Биринчиси баягы олуттуу суроолор болушу мүмкүн, экинчиси күлкүлүү суроолор болушу мүмкүн, үчүнчү интеллектуалдык суроолор да. Сиз өзүңүз каалаганыңызды тандаңыз, ошонун ичинен мага бересиз, мен сизге ошол суроону берейин. Даярдалган суроолордон келиңиз тандап көрүңүз. Келиңиз, мага бере бериңиз. Биринчи суроо бул күлкүлүү суроо экен. Төрөлдүңүз эмне кылыш керек анан? Төрөлдүңүз? Анан эмне кылам? Эмне кылыш керек? Эмчек издейм. Курсак кылыш керек, э? Жакшы, кийинки суроону алабыз. Бияктан бияктанбы? Ортосунан ала бериңиз. Балам төрөлгөндө дароо ошо эмчек издегенде өзүнө алып калыптыр. Жакшы. Кийинки суроо. Сиз келечегиңизди билгиңиз келеби? Эгерде ушундай бир илим ачыла турган болсо, сиз ошону опыт белеңиз, эң келечекти билүү. Жок. Мен көз ачыктар менен да иштешкем. Эч качан барып төлөгө салдырган эмесмин. Көз ачыктарга салдырып көргөн эмесиз. Жок, анткени мен аябай корком, келечекти билгенден корком. Анткени мындай нерсе бар. Сен келечегиңди көрүп, программаңды түзүп берди, ошол программа менен кетесиң да. Каалайсың, каалабайсың, акылың ошону ойлой берет, ошону тарта берет да. Ошон үчүн мен такыр ушу көз ачыктарга жологум келбейт. Чачым кармалып эле бир нерсени айтып башташчу, ошондо чакырышат, э? Мына качам да кадимкидей. Алар менен мисалы кантип иштешип, кантип долбоор жараттыңыз? Кызык болду бул дүйнө. Анткени элдин баары, бүт баары ушунча бир убакыт болгон, элдин баары көз ачык катып калган. Бассаң турсаң элдин баары көз ачык болуп кеткен. Ошондо булар кимдер, эмне дүйнө, чын дүйнө, калп дүйнө, мен буларды аябай изилдегим келген. Анан изилдеп аларды жакындан таанагандан кийин ар кандай болорун көрдүм, бирөө логикага салып кышкыртарын көрдүм, бирөөнүн аферисттик жайы бар экенин көрдүм, бирөөнүн чын эле касиети бар экенин көрдүм. Бирок касиети барлар эч качан аны касиетин акчага сатышпайт экен, алар ичинде болот экен, алар жөн гана жөндөп турат экен, алар ушундай экен, алар башкача болот экен да. Бирок бир да жолу көз ачыкка өзүңүз барып көрбөңүз? Жок, мен даже астрологтор кээде келечегиң эме кылып берели, жылдыз төлгөлөрү карата түзүп береди дегенди да көңүлүм тартпай турат. Элдер ойлогонда мисалы ошол сиздин долбооруңуздан кийин Назира Айтбекова өзү демек көз ачыктардын баардыгына келечеги көрдүрүп алган болуш керек да, э? Жолдунаштырып. Жок, кандай болгон эмес эч качан. Менден көз ачык сурап, дарегин сураса да кадимкидей жиним келет да. Сен өзүң башың өзүңдө эмеспи депчи. Эрки жок адам гана бирөөнүн жардамына муктаж болот деп ойлойт. Эрки бар адам, өзүнө ишенген адам дайыма Кудайга ишенет, өзүнө ишенет. Сиз эгерде көзгө көрүнбөгөн болсоңуз, эмне кылат элеңиз? Кичинекей кезимдеги эң чоң кыялым ушу болчу. Көзгө көрүнбөй ушинтип жүрсөм депчи. Балким мага кызыктуу болгон адамдын жашоосуна кирип, аны сырттан аңдып, байкап жүрмөт. Мисалы кимдерге барышыңыз мүмкүн эле? Билбейм эмне, мага жаккан адамдардын, балким белгилүү адамдардын да болуп калышы мүмкүн. Үйлөрүнө барып, э? Балким саясатчылар болуп калышы мүмкүн. Иши кылып аябай үйлөрүнө барып, анан тийип угуп ушинтип көргүм келе берет да, эмне жөнүндө сүйлөшүп, эмне кылып жашоолору кандай болот деп. Анткени сырттан караган адамда башка образ жүрөт да дайымачы, ошол адам тууралуу. Жан дүйнөсүнө өңүлө келсең, же болбосо үй бүлөсүнө тереңирээк келсең, ал адамдын
жүзү жакындарына гана чыныгы жүзү көрүнөт да. Жиндилигин жакындары билет. Калпы чылоого же чынында жакшы адам болобу, бардыгын жакын адамдар гана. Жанындагы гана маскасын чечет адам. Мисалы, кайсы саясатчынын үйүнө бара элеңиз эгер ушундай болсоңуз? Саясатчыкма? Барып эле коюнчу, саясатчы болобу. Макул, жылдыздардан аны. Жылдыздардан. Өзүм эле бул тегеректеп жүргөн кесиптештеримдикине балким бармакмын деп ойлойм да. Мисалы үчүн дагы бир кыялым бар эле, мисалы үчүн мага мүмкүнчүлүк болсо, бир ошол таттүү Сабира Күмүшалиева, ошолордун дооруна, жана кыргыз киносу өнүгүп аткан доорго бир сүңгүп кирип, ошо кино тартуу процессин көрүп, алар менен бир сүйлөшүп, бир алар кандай аткарган э? Ооба, алар кандай, эмне ой жүгүртүүсү жашоодогу, ошол учурда легенда болуп тарыхка калып каларын билчү болду экен, кандай ойлончу экен, эмнени кыялданышчу экен, ошонун баары бири бирине болгон кыянаттыгы, интригасын балким сырттан карап көп сабак алууга мүмкүн болот. Жашоодо муну кайталабаш керек экен, тигилер моундай ката кетирди, ошону кылбашым керек экен деп өзүмчө бир чоң жыйынтык топтоп келип, анан жөн эле ойлор кылып жазгам. Жакшы, кийинки суроону алалы. Бияктан алабы? Нары жактан алабыз. Кийинки суроо бул дагы интеллектуалдык суроолордон болуш керек. Россияда жашагандарды эмне дешет? Кыргыздардынбы? Жок, деги эле ушул Россиянын жарандарын, ушул жакта жашагандарды. Эмне деп айтышат экен? Россияне? Да? Ооба, туура таптыңыз. Кол чабуулар. Кудаймай. Аябай. Мигре. Ойлоп кеттиңиз беле? Келиңиз, кийинки суроого кезек бере берели. Оор суроо экен. Ишеним адамга эмне берет? Ишеним абдан мамиледеги эң чоң сезим бул ишеним да. Анткени ишеним болмоюн көп нерсе мамиле ымала жакшы түзүлбөйт деп ойлойм. Үй бүлөдө болсун, сөзсүз түрдө күйөөсү аялына, аялы күйөөсүнө ишениш керек. Ата эне менен баланын ортосунда дагы мамиледе ишеним чоң орун алат. Мисалы үчүн ата энең ишенбей турса сага, сен өзүн кыла албайсың, сен мынтип албайсың деп турса, же болбосо ушу сен эле кылып койдуң деп аңдып турса дагы болбойт. Бул эң чоң жаракатты кетирет. Бир тууган арасында ишеним болушу мүмкүн. Ишеним бардык жерде, коллегалардын арасында ишеним болмонча эч качан иш жүрбөйт. Мен сага ишенип, сен мага ишенгенде гана ишибиз жүрүшү мүмкүн да. Сиз жашооңузда эң көп эмнеге өкүнөсүз деген суроо экен. Жашоодо өкүнүүнүн деле кажети жок деп ойлойм. Анткени ар бир жолду басып өтмөйүнчө ошол жолдун тыянак жыйынтык чыкпайт да. Мисалы үчүн мен мондай жолдо кетип баратсам, эй баспайык да, аңга чөөсүң, мындай айрылып өт десе, кайрылып өттүм, бирок ал аңга түшүш кандай экенин билбей калмакмын да. Аңга түшүм, мен келечектеги далай аң болсо ошонун баарына түшүп чыгышым мүмкүн, бир аңды айланам деп отуруп. Ошон үчүн ошол биринчи аңдан түшүп көмөлөнүп жүдөп какап чыгып алгандан кийин анан мен билип калам да, аңга түшүш кандай экенин. Анан экинчи үчүнчү аңдарын уже айланып өтө баштайм. Түздөп баштайсыз. Түздөп баштайм. Ошон үчүн жашоодо ката кетириш керек. Ката сонун нерсе, жаңылыштык да жакшы нерсе. Бизди кичинекей үйдөн ката кетирбө, жаңылышпа, мүдүрүлбө деп үйрөткөн да, туура эмес деп ойлойм. Азыр мен балама дайыма айтам: мүдүрүл, жаңыл, сонун нерсе. Эки алдың молодец. Ал эчтеке болбойт экиден, анын эртең оңдоп коесуң. Самый главный, эки алдыңбы, эртеси оңдогонду бил. Бүгүн жаңылдыңбы, эртеси турганды бил. Бүгүн жыгылдыңбы, эртең чуркап кет. Бул сонун философия деп билем. Ошон үчүн эч качан жашоомдун ар бир жаңылыштыгына ыраазычылыкты билдирем. Туура эле кылыптырмын деп ойлойм. Учурунда ал нерселер болбосо мен көп нерсени билбей калмакмын. Жакшы, мына ушундай сонун маек уланып атат. Биздин студиябызда конокто Назира Айтбекова, түнгө карай берүүсүндө. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр бизде оюн, кандай оюн десек, аралашма деп коюп коелу, Назира эже кандай дейсиз? Мейли. Азыр бизде баардык баягы жей турган
нерселер тұрат. Бұл жерде печенье тұрат, банан тұрат. Негіз айымдарға жақынырақ қылдық. Бол үшінше. Азыр үшін менен біз сок жасашыз керек. Смузи жасайыз. Не, смузи жасайыз. Бұл жерден сіз азыр бардығы болып тұрат, но үшін бардығынан салып жасайыз керек. Мен сіз жазаған нәрсені ішіп көремін дағы, емне-емне қошқоныңызды тауышым керек. Азыр бардығы көрім тұрат, бірақ мен сіз жасап өткенің үстін жауап қолым, нен алдыңыз, нен қоштығыз мен көрбейм. Адан кейін мен жасай, мен кейін ішіп көресі тағы, сіз қайра айтып көресі. Нелер бар, не жоқ, қандай болып тұр. Үшін тәлі, анда сізден баштайлы, сіз жасап берсеңіз. Мақұл. Мен азыр көрбей тұрайын, емелерді қошқоныңызды. Сіз жасап өткеннен кейін, мен бүресін алып, үстін жауап қойыңыз. Мен әнтпесе сана алдым бардым. Анамесе, мен қарау айтырам, телефон қарап тұрайын, сіз жазай берсеңіз болады. Сен телефон қарауа? Қайықты қарайын? Көзің жұма. Көзіңді мақұл, көзімді жұмайынанды. Анамесе, ұрман телегөрчілер, түнгі қарай берісінде Назира Айтбекова соны смузи жасаған отырады. Жоу бойынша, мен мұны шақмар қылып та беріші мүмкін екен, шақмар емес та қылып беріші мүмкін екен. Ошондықтан мен әзір ойланып, бұғызға қандай шақмар қылып берсем деген нәрседе. Жоу бойынша 10 ингредиент тұрса, ошол 10 ингредиенттен 5-ін же 6-ын қошшым керек екен. Ошон үшін мен бірінші мұны қоштуым. Мен камерам қайсы, оператор мұрза. Аха, бірінші. Мұны қоштым. Андан кейін ұшыны қошқым келіп тұрады. Чүлпоқ дейді қо? Маға ұғылып қалды. Читтан ұтыптан қойсы. Негіз айуа жегім келуді өткөр алып. Мен деле, ашқамын. Азыр арлаштырып көрілші, қандай ол өткен ем. Дамы жақшы олса олданын, жаман болып қалса. Шындан қоштым. И, шындан қоштым. Так, 1, 2, 3, 4, 5. 5 ингредиент қоштым. Болтыға деймі, мұндан елік ішіне қашпай. Емне өліп көте ерекен. Мағана қызық болуды. Нелер қошылы отады, нелер қошылы отады. Мұны қоштым, мұны қоштым да өлі таз. Прайрамадан кейінден солың чығы өзі көте. Айтпаңыз. Амады сен чықсақ екен студиядан. Тұрғайықтап жүрсен. Әбір қаттыр басып қойына. Нелер болды екен? Әмі көзімді жұмып, әпелесе. А, көзімді жұмып ішейін бе? Әмі ашон ішпек бір. Ма, қолма қармат қосын қарым. Келтам, келтам, келтам. Мен бұдай сақтасын ішелеміз. Ауа. Йогурт бар кен. Алты ингредиент қоштым. Алты бар, е? Банан бар кен. Тұра мес бұл қалды өте. Айты әр. Бенгіз болады маған. Жүзім бар оқшойд. Бірақ дамы сауын болып тұр. Саймай. Алмұрыт бар оқшойд. Анан жана шоколадный сок. Чудо. Чудо. Болды ғо? Беш. Бен дағы. Алтыншысын тап. Дағы тавайын ба? Нелер тұрды ле? Өзің ашып бір қаралды. Болды. Бүрі бар. Сен мәсімен мәлес жатым.
Билбейм. Тапкан жокмун. Болду, болду. Эң башкысы таптың. Бешөөнү тең таптың. А бешөө тең бар болчу, э? Бешөө тең бар болчу. Алтынчысы чи? Мындан кичине алыш болот. Печенийден, э? Ал билинбегат экен бирок. Жакшы эле болуптур, э, дамы, э? Колчалар. Жакшы жасалыптыр, дамы сонун экен. Анамесе, мен баштайын. Көрүүчүлөргө көрсөтүп акырындан сала берейин бул жака. Назира айым, караңдыкпы? Мындан коштум. Мындан коштум, мындан коштум, мындан коштум. Мындан коштум. Болду окшойт. Аны эмесе кечке бүтөм окшойт муну. Келатат. Эртеп муну жолго чыкты. Эңиз көзүңүз жумуп алып осту кибериңиз. Бала? Эй, ошол. Мен да көчкө бүтөм да келе дегенде. Кандай болуп тур? Сизге жетейтам. Чоңго чыккан келе элечи. Эмне экен? Кетчуп экен. Дароо эле кетчуп чыттан атат буркурап. Анан кетчуптан эчтеке билинбей калды. Жанагы немелерди палочки вот эти, по-моему. Кровавые палочки. Да. Анан неме? Жегенден коркуп атам мен. Жүзүм бар. Үчөө болду. Үчөө болду, э? Жүзүм бар. Неме тетиги солёный огурец бар. Айтыңыз. Сизде эмнелер бар эле? По-моему, бул кетчуп бүт вкусун баарын жоготуп кетип салат экен да. И остается только кетчупун жарабай калды. Запахы да. Ооба, сиз туура таптыңыз. Болгону бадыраң жок болчу. Да? Туздалган бадыраң жок болчу. Калганы бар болчу, анан мен да печенийден бир аз кошком. Ошол. Ошондо кандай болду? Жактуу меники, жакпай калды. А, жок айлана. Демек, бүгүнкү оюнда Назира Айтбекованыкы даамдуу болгон. Анан менде башка эч нерсе калбай калгандан кетчупту кошсолагам да. Меники анча эмес болуп калды, мен бүгүн утулдум. Жок, сен утулган боюнча может жакшысыз, бирок мен тапкан боюнча мен утулдум да. Анамесе, урматтуу теле көрүүчүлөр, мына ушундай сонун смузилерден кийин биз программабызды жыйынтыктоочу убакыт келип калды. Назира айым, сизге чоң рахмат келип бергендигиңиз үчүн. Рахмат силерге дагы, кызыктуу суроолор болду, кызыктуу оюн болду. Ыраазычылыгымды билдирем. Анан жаңы программаңар мен менен баштап атыптыр. Адатта мени Ак Жолтой деп балыкчыда болгон проекттерге кошчу. Ошондуктан силердин дагы проектиңерге буюрса мен баштап беретем, Ак Жолтой болоюн. Анан кызыктуу долбоорлорун бири болосун. Сизге чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Буюрса көрүп туруңуз эми. Буюрса көрүп турабыз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, кайрадан түнгө карай көрсөтүүсүнөн жолугушканча чейин саламат болуңуздар.